бшкнын жыйынында жогорку кеңештин депутаты марат аманкуловдун ыйгарым укуктары мөөнөтүнөн мурда токтотулду ал мандатын өз ыктыяры менен тапшырды кыргызстан социал демократиялык партиясынын мүчөсү болчу эскерте кетсек укмк мамлекеттик бийлик органдарындагы коррупциялык кылмыштарды жоюу боюнча жүргүзүп жаткан иш чаралардын жүрүшүндө жогорку кеңештин депутаты марат аманкулов тарабынан мыйзамсыз баюу фактылары аныкталган саясий ишмердүүлүгүнүн жүрүшүндө ал кымбат баалуу кыймылдуу жана кыймылсыз мүлккө ээ болуп анын жалпы суммасы расмий кирешесинен бир нече эсе жогору болгон мындан сырткары көмүскө активдерин жашыруу үчүн аларды жакын туугандарына жана кирешеси расмий тастыкталбаган аффилирленген адамдарга каттаткан атап айтсак соода жана көңүл ачуу комплекси бишкек шаарынын жана ысык көл облусунун аймагында жайгашкан он төрт жер тилкеси үч кеңсе жана төрт турак жай беш батир каприз борборундагы коттедж үч өзгөчө үй жана жогорку класстагы беш унаа бул активдердин жалпы орточо базар баасы бир жарым миллиард сомдон ашык жогорудагы активдерге келип чыгуунун мыйзамдуулугун текшерүү максатында аманкулов аларды сатып алуудан мурун тиешелі насияларды финансы кредит мекемелерине берген марат аманкулов эки миң 2020 жылдар аралығында бишкек шаардык кеңешиндеги жана жогорку кеңештеги саясий таасирин колдонуу менен активдерин кыйла көбөйткөндүгү болжолдонууда учурда анын башка иштерин ошондой эле кылмыш жолу менен алынган каражаттарды легалдаштырууга катышкан адамдардын чөйрөсүн аныктоо иштери жүрүп жатат